Мына 16-жыл, 101 кылым, 100 жыл өтүп атат, бир кылым өтүп атат. Бирок бул ошо калаба апаат дейбиз, трагедия дейбиз, үркүн деп атабыз. Мына ошонун тагы эмдигиче элдин жүрөгүнөн, көкүрөгүнөн кете элек. Мына сиздин турмушуңузга дагы мунун тиешеси бар, э? Мына сизди ушул дүйнөгө алып келген энеңиздин айтып бергендерин ушу сары майдай сактап, жазып, анан аны ушу жаңы муунга бир жеткизейин деген жакшы тилегиңиз бар экен, Сартбай аба. Мунуңуз абдан жакшы. Мына ушул энеңиз жөнүндө айтып берсеңиз, анан 16-жылга ал кишинин кандай тиешеси бар, ушуну айтсаңыз. Айтып берейин, айтып берейин, уулум. Энем ырааматтык бейиши болгур Кенебай кызы Каши 1992-жылы 31-январда кайтыш болду, 96 жашында. 1916-жылы үркүн болуп калды дейт. Анан бир имиш имиш бар эле, имиш имиш ошол имиш акыры аягы келип чынга айланып, бир убакта атын кара терге алдырган бирөө чаап келди дагы, айтып калды дейт кыйкырып эле: «Ай, бул орустар менен оң болбой калдык, кармашып кан төгүлүп кетти. Бул оңбогурлар бизди тукум кырыт кылып, эчтекебизди койгудай эмес, камын кылып эптеп бир Кытай жака баралы, ошол жака болуп кетпесек, тукум калбайт, камын кыла», — дегенде, ошондон баштап ызы чуун айтпа дейт. Ыйлаганы бар, неметкени бар. Анан ар кимиси алына жараша атка жөөгө, тиги төөгө эмнелерин аттанып алып, анан кийин Ак Суу, Капчыгай аркылуу анан тиги Кытай тарапка жөнөп калдык дейт. Кытай тарапка жөнөп калдык дейт. Ошол жөнөп отуруп жөнөп калдык дейт. Эр билөөлөр артта калып, буга биз бул тиги көч узап кеткенче тигилерди аластып туралы деп, кыргырда ий турушу кылып тосуп туралы, узап кетсин деп ошентишти дейт. Ал учурда кайда беш атар жана көп атар мылтык жок эле дейт. Бардаңкелер бар, ал бардаңкелер түтөтмө, бардаңкелер башка эмне деп, ошентип ашып ашып, бел басып, агын сууну кечип жүрүп отурдук дейт. Жүрүп отуруп, жүрүп отуруп, эми ал жол азабы, көр азабы, эмнени гана көрбөйсүң. Бир жалама беттерден баягы жүктү эле жана секиртме таштардан аттайм дегенде жүк мүгү менен кулап, тетиги немеге, ойго барып түшөт дейт. Калат ошол жерде, жанына эле кенен кетип баратабыз дейт. Бир кетип баратып, анан бир ашуунун немесине баргандан кийин айтып калды дейт: «Ой, алдыда орустар тосуп калыптыр, түнү менен кетели, болбосо эми бул жерден кырылабыз, ошентип атат», — деп бир сөз чыгып кетти дейт. Анан Молдо Таш деген бир Кенжебай деген кичинекей баласы, колунда оролуп жүргөн эмчектеги баласы бар экен, Кенжебай деген. Бул ыйлаак бала экен го. Үнүн угуп калса, анан кийин тиги орустар балаа кылат деп, анан ал ошол суурдун ийнин таап туруп, ошонун коңулун оромолу менен бекитип, анан таштап коюп, анан ары карай түнү менен ары бетке өтүп кеттик дейт. Өткөндөн кийин анан башка балдар менен өтүп кетти дейт. Өткөндөн кийин эжеси Жаркын деген киши ошол ажыраганча, мен ажырабайм, барып алып келем деп, кайра ошон менен өлсөм чогуу өлөрмүн деп, анан кайра келип, жашынып келип, баягы немени, тиги Кенжебайды. Кенжебайды суурдун ийинен анан кайра көтөрүп барды дейт. Бул 40 жыл кыямат болсо, бейкүнөө чымын өлбөйт деген чын экен, балам. Ошол Кенжебайдын тукуму мына бүгүн момунча болуп, очор бочор болуп, өзүнчө шаар болуп жашап турушат. Бул бир Кудайдын жазуу буйругу болсо керек деп калчу эле. Бузарттын суусуна бардык дейт. Барсак, бизден мурун баргандар бар экен көп. Ошо түштөн кийин барып калдык дейт. Анан бизден мурун баргандар ал жерден тал терек кыйып, баягы муз, суунун үстү муз каптап калган экен дейт, көк желкаяк. Анан баягы сал жасап, бири бирден эптеп өтүп атышыптыр дейт. Өтүп атышыптыр дейт. Таңгыча эле төмөндө ошо күн бешимден ооп калган дейт. Коктуга көлөкө түшүп калды эле. Ошол учурда төмөнтөн эле тарсылдаган. Асказоонун жаңырткан үнү угулуп калды дейт. Ой, орустар экен, орустар келатат деп эле кыйкырып калышты дейт. Кокуй кокуй болду дейт. Ошол жерде жабарып жүргөндөрдүн баары эле чулп чулп эле сууга киришти дейт. Ал жанагы өткөлдү карабай эле. Суу эми ал жердегини айта көрбө дейт, балам дейт. Ошол суунун үстү кылкылдаган эле адам дейт. Бешиги менен бала агып атат. Түбүсү менен тиги жүгү менен түбү, анан башкалар барып, бирде тиги күбүргө чөгүп, бирде сорок деп чыгатышып, ушинтип эле кудай бетин көрбөсүн. Анан менин атым мүдүрүлүп кетти дейт. Мүдүрүлүп кеткенде колумдагы жанакы балам ыргып кетти дейт. Анан ошону менен ал сууга кетти дейт. Суудан эптеп ары карай чыктык дейт, өлбөгөн тирүү калгандарыбыз. Анан суудан бир аз чыккандан кийин баягы кечкирип кетти дейт. Мылтык басылып, төмөнтөн келаткан жакындаган мылтык үнү басылып калды дейт. Үнү басылып калды дейт. Анан кийин уктук дейт, аркы көздө ошол түрктөр деп айтты дейт. Ким билсин дейт, ошол чек арачылар бар окшойт. Ошол чек арачылар тиги орустарды көздөй атканда бир эки үч ок учкандан кийин кайра качып кетишти дейт. Аны ким билсин, ошондой болду дейт. Эми ал ар жака чыгып алгандан кийин түнкүн айтпай дейт. Тиги кокту дагы келе суу, ызгаар суук жыяндан өтөт дейт деп. Ошол бирок түнү бою ыйлап боздоп эле бири бирин таппаган адамдар ыйлап боздоп жүр дейт. Калганы ошол жерде калды дейт. Баягы калгандан анан ары карай жөнөп жүрүп отуруп, Алайгыр Сайкал деген, тиги Текести көздөй баратканда Алайгыр Сайкал деген жер бар экен дейт. Андан ары өтүп Текесине жеттик дейт. Анан биз Кара Токой деген жер бар экен. Ошол Кара Токойго баргандан кийин баягы токойдун немелерин чүргөп, бир алачык жасап алдык дейт. Ошентип ошентишти дейт элдин баары. Алачык жасап алдык дейт. Суук. Эми ал жердегини эмнени айтасың дейт ал жерде. Анан ал жерде черүүлөр жана мурунку калмактар, кайсы бир жылдары бизден өркүндөн мурун бир тиги төбөбүз, буурабыз тердеп кетип көчүп кетишти эле дейт. Ошолор ким билсин дейт, калмактар болчу дейт. Анан черүү деп койчубуз дейт. Дагы дуңганы бар экен тиягы дейт. Суук бир тең, ошол черүүлөрдүн азабы бир тең болду дейт. Черүүлөрдүн азабы бир болду. Кыштын чилдесинде өлгөн житкендерин тиги көмө албай, кардын арасында көмүп жүргөн эле адамдар дейт. Ошентип өлүк менен тирик аралашып калып дейт. Алар шоң шоңдотуп, мылтыгын жонунун астына алып, көчүң, көчүң деп, жаман алачыгыбызды кышта чапкылап, ары чаап, бери чаап, ошентет дейт. Айла кетет дейт. Анан жетип келип эле тиги өңдүү түстүү кыз келиндерди колдон талашат. Кээ бирөөнү алып кетет дейт. Алып кетип бербесең, атып таштайт, коркобуз дейт. Коркуп калган эми аткан жок дейт. Ошентип дейт. Анан кийин алар келатканда бети башын бир көөсөө кыла коюп, кээ бирин жанакы жуурканга олоп, тиги немеге катап койчубуз дейт кыздарды. Ошентип дейт. Анан кээ бирөө бир арык торук бир немелерин ун талкан берип, айла жок куда түшкөн болуп, туңгандары, черүүлөр ошентип куда түшкөн болуп, кыздарыбыз, келиндерди ошол күйөөсү ошол жака алып калышты дейт. Ошентип кыз келиндерибиз малга айланды дейт, балам, малга айланып калды дейт. Анан ошентип жаткан учурда кыштын ошол бир жазга жок бир жакшы кабар келип калды дейт кандайдыр. Ой, большевиктер деген чыгыптыр тиякта. Ошол большевиктер ак патшаны кулатыптыр дейт. Ак патша кулатыптыр. Анан кедей кембагалдарга эркиндик берет экен, кедей кембагалдарды коргойт экен деген бир жакшы сулуу жылуу сөз угулду дейт. Аны укпаганда эле кайра кетип өлөлү, ошол жерде жерге жетип өлөлү деп калганбыз дейт калганыбыз. Ошентип анан ошол кабар келди дейт. Анан кийин биз бир 20-30 түтүн бириктик дейт. 20-30 түтүн биригип, анан көчүгө камдандык дейт. Жанагы бир топтору уюшуп алып туруп, алдын ала сүйлөшүп, жолго азык тозук немелерин камдап алып, жанакы тигилерге тартып алып кеткен кыз келиндерин эптеп сүйлөшүп туруп, анан бир топтор ала качышты дейт. Кайра түнү менен ала качып жөнөштү дейт. Анан жүрүп отурду да, кайра эми жол азабы, көр азабы дейт, келатабыз дейт. Эми баягы эле жол. Ашып ашып, бел басып, суу кечип, ошентип келет да. Бизде арык торук оорулар көп дейт. Арык торук ооруларын эптеп, бир жерге келгенден кийин тиги аскан зоонун жана коңунуна отургузуп, ай, кайра келип алып кетебиз же болбосо бир үңкүрүнө кийгизип туруп, кайра келип бери жагын таш менен коруп коюп, кайра келип алып кетебиз деп, унталык, анан анча мынча суу берип, көңүлүн жубаткан болуп кете берип дейт. Көчтөн калбай жүрүп атып дейт. Бир жерге келип, бир аскага келсек, бир немен тиги баланын немеси жатты дейт, өтүк. Анан ошол өтүктү алып, бул баланын өтүгү экен деп карасак, ичин баланы карышкыр жегенби, ити жегенби, баягы сөөгү тиги өтүктүн ичинде калыптыр дейт. Ошентип дейт. Анан ошону көрүп дейт, эми бул ит менен биттин жүрбөгөн жери бар жерге берсин деп. Ал учурда жанакы иттер дагы карышкырга айланып кетет экен дейт. Бул айтып калышты дейт: «Ой, адамдын ити таттуу экен, бул иттер карышкырга айланып кетти», — деп. Анан кийин жана сендиреп жүргөндөрдү көтөрүп чаап жеп, улам жаңы ичкен немелер туруп деп, ошентип жүрүп отурдук дейт. Келдик, келатып, анан бул немени, Санташ, анан Кызыл Кыяга келдик дейт. Санташ, Кызыл Кыяга келип, «Э, айланайын көлүм, айланайын көлүм», — деп сүйүнүп, анан эмне болсо да ушул жерде көрүл, тиги киндик кан тамган жерде өлөлү деп, топурак жат жер кучактап ыйлап жүрүшөт дейт. Анан кырга чыксак, тээ төмөндө бир топтору ары сүрүшүп, бир топтору эле кыйкырышып жүрөт дейт. Кок жакта, берки Кызыл Кыянын белине келгенде, бул сүрүшүп эмне болуп аткан десек, дагы кабар чыгып калды дейт. Ой, баягы орустар экен, орустун ажаган катындары экен, мужиктер экен. Бул мужиктер баягы өрттөп кеткен кора сарайыбыздын өчүн алабыз, үйүбүздү өрттөп кеткен, өлтүрөбүз деп, ошолор кууп жүрүшөт да тигилерди дейт. Баягы сүйүнүп келаткан денебиз муздап эле делдейип туруп калдык дейт жери. Анан бул адам неметип, кайратына келгенде баарына макул болот да. Биз эмне күнөө кылдык, эчтеке кылган жок элек деп, анан кийин деле өлө жатарбыз деп, ошону ойлоп карап, ошентип турсак, бир убакта бир тааныш үн чыгып атат дейт: «Дубанбай, Дубанбай, каши, каши», — деп кыйкырган бир үн. Анан бул өзү тааныш үн. Көрсө, баягы биздин орус аялдар экен дейт, Наташа менен Нина. Наташа менен Нина, алар менен биз тиги үймө үй болуп, ак сууда чогуу турганбыз, үй бүлөдөй болуп турганбыз. Атаң ошол тиги кимдин, Ивандын, анан жана кимдин май заводу менен тегирменин кармап, ошолорду иштеп турсу дейт. Мен үй керемегине жардам кылып, ошол жакшы орустар эле дейт. Ошонун эки аял, Наташа менен эме, эки атты карап чегип алып туруп, кыйкырышып ошентип атат дейт. Анан биз да кыйкырып түшүп, анан келип эле ошо кучакташып, өбүшүп, жырташып калдык дейт. Анан «Отургула», — деди дейт. Отурдук дейт. Арабага салды дейт. Жаман көр жерибизди үстүбүздөн жап дейт, үстүбүздөн дагы тиги кийиз жап, жаткыла деп жаткызды дейт. Анан жүрүп отурдук да, баягы төңкүлдөгөн таш жол менен жүрүп отурсак, жогорку орустардын айылына келгенде эле ызы түшүп калат дейт. Араба токтоп калат дейт. Дүп этип таш менен, анан топурак менен биздин немебизге жанагы келип түшөт дейт, жонубузга, кийизге. Анан кыйкырып, баягы орустар менен кажылдашып, баягы буларды өлтүргөндөн пайда жок, андан көрө иштетип өчө алалы деп, анан айкырышып ошентип отуруп, анан алардан кутулуп берип чыктык дейт. Бир жаман жери, атаңдын аталаш туугандарынан Керимбай деген бир 14-15 жаштагы жакшы жигит бар эле дейт. Ошону лом менен башка чаап кетишиптир дейт баягы неменде. Анан ошол жакшы жигит эле дейт, тиги ошондон көп айыга албай, жарым эс болуп калды дейт. Жарым эс болуп калды, оңоло албай калды дейт. Ошентип анан Ак Сууга келдик дейт. Ак Сууга келсек, ким, жанакы Иванка менен Мишка көп көчөгө чыкпай, үйдө отуруп калышыптыр дейт. Алар менен көрүштүк дейт, өткөн кеткенди сүйлөштүк дейт. Анан айтты дейт, ал Иванка айтты дейт: «Ай, Дубанбайым, бул жерде да жаман иш, жаман. Айла кетти. Байсың, көпөсүң деп бир келишип, кээ бирлерин тиги тамга такап эле, кадимкидей срок жок, соту жок эле атып кетип атат. Биздерге жашоого болбой калды, биз кетели, сен эми мына бала бакырга караан бол, ошого жардам кыл, анан кийин шартка жараша келип кетип турарбыз деп, анан немеге камынып калышты, кетүүгө. Түнү менен баягы азык тазыгын камынып, мылтык жарактарын алып, анан ат коштоп алышып кетти дейт. Атаң 1-2 күндөн кийин кайра келди дейт, кайсы жака жеткизип келди дейт, узатып келди дейт. Ошондой болду дейт. Анан тигилер менен чогуу жашап калдык дейт. Анан жанакы немелерди көрүп калдым дейт, большевиктин солдаттарын көрүп калдым дейт. Чоң чоң аттарга минип алып, эки үчтөн ары бери шоңшоңдоп чаап, жонунда мылтыгы бар дейт, жанында кылычы байланган дейт, бош шлемдери бар дейт, шлем кийишкен. Анан төбөсүндө, тиги маңдайында чүпүрөктөн бир кызыл жылдызы бар, төбөсү шоңшойгон немени кийип алышыптыр дейт, кулактуу. Чапкылап калышат дейт. Ошентип ошону көрүп калдык. Ошону көргөндө жалаң күч көргөндөй көрүнүп кетчү эле дейт көзүмө. Бирок кайра туруп, баягы ушулар болбосо, биз кырып таштайт эле деп, кайра ичим жылып, ошентип жашап калдык, балам, деп көп нерселерди айтты эле. Сыртбай аба, мына энеңиздин ошол аңгемесин угуп неме кылыпсыз да. Эми бул жанагы качканды, анан Кытай жериндеги азап тозокту абдан жакшы айткан экен. Дагы кандай ушул эскертчү эле, кандай окуяларды айтчу эле? Биз вообще атаң жакшы киши эле дейт, өзү боорукер эле дейт. Анан кийин баягы үркүп аткан учурда эч кимисине тийген эмеспиз дейт. Кыргыздардын бир топтору чаап барып туруп, жеге сарай марайларын өрттөп, анан кийин кээ бири тиги орустун кыздарын учкаштыра качкандары болду дейт. Анын тарыхы башкача дейт дагы деп, бир ошону айткан. Аны да айтып беремби? Айта бериңиз, айта бериңиз. Азыр ошентип, анан биз эч кимге тийишкен жок элек дейт. Анан ошентип эл менен кошо жанакы орустар дагы айтты дейт: «Ай, биз турганда сага эч ким тийбейт, үрүкпөгүн, бизге тийбейт», — деп. Ошол орустар жанакы тиги ак сууну кармап турган ушундай көпөс Кадырбаевдин орустар эле. «Биз кайдан?» — дейт. Анан аттарын да беришти дейт алар. Ошо менен кеткенбиз дейт. Анан эл менен чогуу элден каласың дейт. Ошентип кеткенбиз дейт. Анан эми тиги жерге барганда жанагы «көчүң, көчүң» деп чапкылап жүргөн немелер биз көбүнүн эле ошентип атышты дейт. Биздин алачка бир да бир чыбык тийген жок дейт. Анан ойлойм дейт, ошо бирөөгө зыян кылбасак керек деп. Жагы кайра келаткан учурда кайсы бир ашуунун түбүнө келгенден кийин атаң ушундай боорукер киши эле байкуш, көк өгүзүн союп, анан кийин этин ошол жерде таратып, ошол жердегилерге таратып берип, анан терисин бөлүштүрүп берип, ошол жерде тиги терисинен чарык жасап алышты дейт. Ошо биздин ошол жанакы тияктан тийбей, бияктан тийбей, бир аласалаган бир немебиз адамдарга зыян кылтырган жок элек, балам. Ошон үчүн тиги бирөөгө көз артпай, өзүң эмгек менен жашаш керек. Адамдын жашоо өмүрү бүт бойдон эмгекте. Рахмат. Кадырлуу көрөрмандар, сиздер Сартбаева Дуамбаевдин Ак Суу районунан Кайырма Арык айылынан келген Сартбаеванын кызыктуу маегине күбө болдуңуздар. Кыргыздын башынан өткөн, мындан бир кылым башынан өткөн эң оор, эң кыйын кезең, мына ошол эстей жүрүш азыркы жаңы муундун милдети. Сизге чоң рахмат, Сартбаева. Кудай сиздин өмүрүңүздү узун кылсын, ишиңиз ийгиликтүү болсун, бала чакаңыздын, элиңиздин, журтуңуздун маңдайында жакшы жүрө бериңиздер.